Салам алейкум, байке. А эмнеге бияка түшүрүп атасыз? Алаканда жүрөт. Полигонго алып барбайсызбы? Госсвалкага. А эмнеге киргизбейт? Сизди киргизет да, мусор алып барсаңыз. Кайра жүктөңүз, байке, же болбосо азыр мен 102 чакырам. Строительный мусор деген бияка болбойт да, билбейсизби? Госполигонду билесизби каякта экенин? Кайсы жерде ал? Тете объездной Тендикти билесизби? Ошо объезднойдон жанагы Орозбекова көчөсү бар го, Киргизская. Ошо Киргизская менен до конца чыгасыз, объезднойго түшөсүз. Объезднойдон сол жакка буруласыз. Сол жакка бурулуп туруп жана мост бар го? Ошо мостту өткөндөн кийин сары заправка бар. Ошо сары заправканын капталынан бурулуп туруп, оңго бурулуп туруп, түп түз кете берсеңиз, түз эле госсвалканын эме таразасына чыгып кетесиз. Тоннасына 500 сом эле алат, байке, килограммын 500 сомдон эле алат. Мунусу ашып кетсе бир 500 сом, 600 сомго төгөсүз. Барып көрөйүнчү анан. Полный жүктөп кетиңиз, байке, макулбу? Бул Туңгуч кичи району, Анкара көчөсү. Могул таштанды бул жакта жок болуш керек болчу. Бул строительный мусор. Буну ыргытып аткан кезде мен маңдайынан өтүп баратып видеого тартып, анан ошол портерден түшүрүп аткан байкеге айтып эскерткем, полигонго алып барып түшүрүңүз, мусоруңузду кайра жүктөңүз депчи. Андан бери 5 күн өттү. 5 күндөн кийин өтүп баратсам, так эле ошол мусор, ошол эле мүшөктөр дагы эле ушул жакта турат да. Эми мен видеого тартып алган байке өзүнөн көрсүн. Мен жакшы эле айткам, эскерткем, андан кийин 5 күн өттү. 5 күн эч жака жүктөгөн жокмун, эч кимге жиберген жокмун. Жүктөп барып, городской полигонго, тетиги Теңдик жактагы, объездной жактагы деп баардык адресин түшүндүрүп берип, жакшынакай учурашып алып кетип калгам. Айткам, машинеге кайра жүктөп ал, байке, сени видеого тартып алдым депчи. Мейлем, өзүнөн көрсүн.